ушул көргөзмө персоналдык көргөзмө болуп эсептелет. Бул мен 60 жашка толгондугума байланыштуу кооператив атындагы ушул чоң улуттук музейде бир персоналдык көргөзмө ачайын деген ниетим бар болчу. Ошол ниетиме жетип, бүгүн ушул чоң көргөзмөнү ачып отурам. А буга чейин дагы бир канча жыл персоналдык көргөзмө ачкам, ушул 8-нчи персоналдык көргөзмө болсо керек. Эми биз ушул ишмердүүлүктө иштегенимен мынакей 40 жыл болуп калыптыр. 40 жылдын ичинде бир топ чыгармаларды жараттым десем жаңылышпайм. Эки ишмердүүлүктү параллель алып бараткандыктан педагогикалык ишмердүүлүк менен сүрөт ишмердүүлүгүн тең алып баратам. Ошондуктан ушул бир жагы оор болот экен, бир жагы кызыктуу болот экен. Студенттерди окутабыз, ошол эле учурда анан сүрөт тартып чыгармачылык менен иштейм. Бул турмуштун оош кыйыштарын, ак карасын, ачуу таттуусун ушул башыбыздан өткөргөн үчүн ошол темаларды биз мазмуну чагылдырып бергенге аракет жасайбыз. Биздин ишибиз эми ушул эмеде чыгармачылык менен иштөөдө бул абдан кызыктуу, оор болгонуна карабастан бул абдан кызыктуу болгон үчүн биз ушул жумуштарды аткарууда, ишти аткарууда, картина жаратууда чалыгып чарчаганыбызды билбей калабыз. Азыр учурда ушул жерге өзүмдүн живописьтик чыгармаларыман 102 ишти койдум. 102 иштин ичи сүрөт искусствосунун живопись түрүнө кирет. Бул жерде ар түрдүү жанрдагы иштерибиз бар. Натюрморт жанры бар, портреттик жанрда иштеген иштерим бар, пейзаж, анан тематикалык композицияларды иштеп келем да. Азыр чыгармачылык менен абдан ушул жашка келгенде берилип иштеп калган учур болот экен. Адам токтоо, дүйнөгө, айлана чөйрөгө, жашоого бир башкача бир көз караш менен, токтоолук менен карап калган мезгил болот экен. Анализдеп жакшылап иштегенге азыр шарттар түзүлүп калды да. Анан ошондо бул ата эне жөнүндө көп ойлонот экен киши. Азыр ушул учурда мен 60га чыккан учурда өзүмдүн атамдын жаркын элесине арнадым дейм да ушул көргөзмө үчүн. Себеби ушул мезгилде адам ушул баланы кандай багып, кандай чоңойтот, ата эненин түйшүгү кандай болгондугун дагы биз дайым эсибизден чыгарбастан ушул эстеп чыгармачылыкта ошону чагылдырууга аракет кылып жүрөбүз да. Качанга чейин созулат? Бул көргөзмө азыр 2 жума 20 күн турат экен. 20 күн турат экен. Ошондуктан балким кийинки көрөрмандар кечикпей көрүп койсо болот экен.